Менин атам камалып кеткенине 2 жыл болду. Быйыл мунапыс чыгыптыр деп угуп сүйүнүп жатабыз. Менин атам мунапыска илинеби? Мунапыс жөнүндө маалымат берип койсоңуз жакшы болот эле. Мунапыс бул гумандуулукту, ырайымдуулук принциптерин жүзөгө ашыруу максатында кабыл алынуучу мыйзам. Бул мыйзам 1 жылда 1 жолудан көп эмес кабыл алынат. Бул Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынып, Кыргыз Республикасынын президенти кол коет. Демек, ал мыйзамда качан күчүнө кирилиши көрсөтүлөт. Сиз айтып жаткандай 2019 жылдын 1 демек январдан тартып күчүнө кирди. Бул мыйзамда демек кандай адамдарга карата колдонулат? Кайсыл кылмыштарга карата колдонулат? Ал эми кайсыл кылмыштарга карата колдонулбайт? Так көрсөтүлгөн. Демек, анча оор эмес кылмыштарга, анча оор эмес кылмыш жасагандыгы үчүн эркиндигинен ажыратылган адамдарга карата демек 2ден 1 жарымы. Ал эми оор кылмыш жасагандарга демек 3дөн 1, өзгөчө оор кылмыш жасагандарга, эркиндигинен ажыратылган адамдарга демек 4дөн 1 бул пайыз менен ошол 4дөн 1 мындай кечирилет, жеңилдик берилет. Бул мунапыс боюнча демек 2 этап менен жүргүзүлөт. Бул бүгүнкү күндө кылмыш жасап иши сотто болгон болсо, же болбосо ошол кылмыш жасагандыгы үчүн соту бүтүп, бүгүнкү күндө алсак түзөтүү абагындабы, жатак абагындабы өзүнүн кылмышы үчүн алган мөөнөтүн өтөп жаткан болсо, жазасын өтөп жаткан болсо, бул ушул адамдарга колдонулат. Демек, кылмыш жасап соттолуп жаткандарга же болбосо жазасын өтөп жаткандарга карата колдонулат. Ал эми бул мунапыс такыр колдонулбай турган бир жагдайлар бар. Булар эми өмүр бою эркиндигинен ажыратылгандарга, андан сырткары ошол эле киши өлтүргөндөр, мамлекетке чыккынчылык кылгандар, коррупция боюнча эми 40 демек адашпасам 42-43 ушундай атайын категория бөлүнгөн. Ошол демек ошол тизмедеги кылмыш жасалган ошол кылмышкерлерге буларга карата бул мунапыс жайылтылбайт. Демек, бул мунапыс алар үчүн иштебейт. Ошондуктан эгерде кимге бул мунапыс керек боло турган болсо, мага байланышсаңыздар болот. Бул мунапыс мындай чоң мыйзам эмес, 2 барактан турган мыйзам. Бул баракты демек мыйзамды окуп чыксаңыздар дагы болот. Кыргыз Республикасынын мунапыс берүү негиздери жана аны колдонуу тартиби жөнүндө мыйзам 4-чү берене мунапыс берүү жөнүндө мыйзамдын негизинде кылмыш жазасынан бошотуу. Мунапыс берүү жөнүндө мыйзамдын негизинде соттолуучуларга жана соттолгондорго колдонуучу кылмыш жазасынан бошотуу төмөнкүлөрдөн турушу мүмкүн. Эркиндигинен ажыратуу түрүндөгү кылмыш жазасынан толук бошотуудан, эркиндигинен ажыратуу түрүндөгү кылмыш жазасынан жарым-жартылай бошотуудан. 5-чи берене кылмыш жазасынан жарым-жартылай бошотуу. Кылмыштын категориясына жараша кылмыш жазасынан жарым-жартылай бошотуу төмөнкүлөрдү карайт. Анча оор эмес кылмыш үчүн эркиндигинен ажыратуунун өтө элек мөөнөтү 2ден 1 кыскарат. Оор кылмыш үчүн эркиндигинен ажыратуунун өтө элек мөөнөтү 3дөн 1 кыскарат. Өзгөчө оор кылмыш үчүн эркиндигинен ажыратуунун өтө элек мөөнөтү 4дөн 1 кыскарат.